Чегем мощный райондон 150 квадрат метр болгон, газовый отопление, центральный канализация, 5 соток жер кызыл китепте, 8 соток фактически, баардык шарттар менен кир да жаша. Балдар бала бакча, мектептен эч бир көйгөй жок. Жана ошондой эле квартирага дагы центр жактан алмашуу жолдору каралат. Ак Өргөдөн 185 миң долларга сатууга үй чыкты. Үйгө баруу үчүн Тимура Фрунзе көчөсү менен келе жатып эле, Лухишина көчөсү менен оң тарапты көздөй бурула турган болсоңуздар, Ак Өргөдө жайгашкан аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Мына, достор, 50 метр аралыкта асфальттанган жол үйгө чейин, центральный канализация, газовый отопление, кызыл китепте, фактически 8 соток жери менен сатууга чыкты. Азыр ичин толук кандуу көрсөтөлү. Кире бериш, киргенден короо брусчаткаланган, оң тарапта ушундай жашылдандыруу, балатылар, гүлдөр, очок гана жайгашкан, короо навес сектейген. Достор, сол тарапка өтө турган болсок, мына склад, сырткы ажааткана душу менен кошо. Андан эмес, азыр ичин көрсөтүп коелу. Мына, достор, түз өтө турган болсок, бул жерде навес. Достор, сол тарапты көрсөтөлү. Мына, сол тарапка кире турган болсок, бул жерде газовый, мына, бул жерде очоккана, сол тарапта ушундай, бул жеринде дагы бир бөлмө. Гаражга көңүл бурсак, мына көчөдөн эле түз гаражга киребиз, эки автоунаа бата тургандай кенен. Маңдай тарапта, достор, временка бар экен. Бул тарапка өзүңүздөр конок чакырсаңыздар деле же болбосо квартира киргизип койсоңуздар деле болот. Тарабын өтө турган болсок, ушундай кенен болгон, пристройка кылам десеңиздер деле место бар. Достор, участок 8 соток фактически. Достор, кире бериш, кийимдер диңдиңер дагы. Түз өтө турган болсок, бул жагында бир бөлмө. Түз өтүп кете турган болсок, достор, бул жерде кухня жайгашкан, кенен болгон, терезелери пластиковый, чугунный, батарея, отопление. Түз өтө турган болсок, мына бул жерден өзүнчө ход кирип кеткенге топка жайгашкан. Сол тарапта үйдүн ичинде баардык шарттары бар санузел. Түз өтө турган болсок, достор, абдан кенен болгон, мына, бул жерде конок бөлмөсү, үйдүн ичинде кондиционер бар. Экинчи кабатты көргөзөлү. Лестницалар сапаттуу, жаңгактан. Экинчи кабаттын, мына, оң тарапка бурула турган болсок, бир бөлмө. Достор, эмесе, достор, бул экинчи кабаттан көтөрүлүшү. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде бир спальный жайгашкан, абдан кенен болгон, эки терезеси менен. Бул жака өтө турган болсок, экинчи спальный жайгашкан, кондиционер бар. Ошондой эле үчүнчү спальный бөлмөсү, эшиктер сапаттуу. 504 15 89 99 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр доллар каналдарына подписаться болуп, катталып, күн сайын кыймылсыз мүлктөрдүн мүмкүнчүлүктөрүн көрүп туруңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.